Самса кылам, самсага мен жанагы ашкабак кыркып жатам. Мен азыр камыр жайганымда көрсөтөм. Камыр жайып жатам, бышканда силерге көрсөтөм. 5 камырым калды, ушуларды бүтүп мен силерге көрсөтөм. Өзү мен 14 камыр кылгам. Ошол камырлардан беш камыр калды. Ошону бүтүп эле силерге, ой, ошону бүтүп, самсаны плитага салып, анан силерге көрсөтөм. Ага чейин мени күткүлө. Эгерде силер мени күткүңөр келбесе, ага мага подписка болуп койгула, макулбу? Аны чоңуштук кылып түйүп атам, бышканда көрсөтөм. Самсаларымды түйдүм, азыр дагы көп эле калды. Ушуларды бүтүп, силерге салып аткан, печкага салып атканымда көрсөтөм, анан бышканда дагы көрсөтөм. Достор, биздин самсабыз бышпай калды. Эмне үчүн дейсиңерби? Эмне үчүн дегенде, биздин свет бузулуп атат. Свет жанатан бери өчүп, күйүп, өчүп, күйүп атат. Плитам иштебей жатат. Ошондуктан силерге кечке көрсөтөм. Ага чейин мага подписка болгула, мени жогото албагыла. Кечинде силерге сөзсүз көрсөтөм. Мага подписка болуп койгула, макулбу? Эмне үчүн дегенде, мени жоготуп аласыңар, ошон үчүн мага подписка болуп койгула. Мына самсаны көрөсүңөрбү, көзүңө кирип жататпы? Азыр мен буга үстүнөн жанагы кара эмне дейт эле, ошондой себем. Ошого мага подписка болгула. Сепкенимиям көрсөтөм, макулбу? Мына санайынчы азыр канча самса экенин: бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10, 11, 12, 13, 14, 14 самса болуптур. И жана айткан болчумун го силерге, 14 камыр кылдым деп. Эй, достор, бирок берки артып калды. Эмне кылышымды билбей жатам. Мына, артып калды. Достор, мен эртең силерге кекс кылам. Кекс кылганымды деле көрсөтөм, макулбу? Ага чейин мени жоготпогула, макулбу? Достор, пока.